Мекендештер, арбаңыздар, урматтуу мекендештер, бүгүн силер менен геолокация боюнча сүйлөшөбүз. Тактап айтканда 1 сентябрдан баштап чет элдик жарандар Россия Федерациясына жүргөндө сөзсүз түрдө телефон аркылуу геолокацияны включать этип, регистрациясыз жок жүрө береби деген суроолорго сөз басардын астында биздин каналга катталып достор менен бөлүшүп коюңуздар. Себептен миграцияга тиешелүү расмий жаңылыктарды биздин каналдан ала аласыздар. Урматтуу мекендештер, Россия Федерациясында 1 сентябрдан баштап эксперименттик түрдө геолокация кылып, регистрациянын ордуна геолокация атайын мобилдик приложение боюнча иштейт экен. Кандай иштейт, кайдан көчүрөбүз, эмне кылабыз, сөзсүз ошону кылыш керекпи деген боюнча жакында Россия Федерациясынын ички иштер министрлигинин башкы миграция жаатындагы башкы башкармалыгынын жетекчиси Казакова Валентина Львовна бир аз кыскача маек берди бир форумда. Ошону көрүп коюңуздар, андан ары сөздү улантабыз. С 1 сентября хотелось бы обратить внимание, у нас еще один эксперимент будет стартовать на территории Московской области. Федеральный закон уже подписан. Возможность постановки учета по центру Сахарова, Московский миграционный центр. Соответственно, мы надеемся, что это даст возможность уйти от покупок фиктивных миграционных учетов, то, о чем мы говорим, и как раз возбуждаются уголовные дела за организацию каналов незаконной миграции, когда людей ставят на учет по 100 человек, и мы потом вынуждены работать, искать, возбуждать уголовные дела. Вот мы думаем, что как раз для иностранцев будет упрощение процедуры, но с обязательной необходимостью уведомить о своем местонахождении и с согласием на изучение геолокации, где находится данный гражданин. Урматтуу мекендештер, эми бул жаатынан болсо, геолокация бул биринчи ирет 1 сентябрдан баштап кирет. Бирок бүт барына абзел эмес. Бул жанагы RUID системасы катарлы эксперименттик түрдө, экинчиден ыктыярдык түрдө ким кааласа ошереки ошону включать этип регистрациянын ордуна жүрсө болот. Биринчи иретте Москва жана Москва областында иштейт деп айтып атат, башка региондорго эч кандай тиешеси жок. Ошон үчүн Россиянын башка регионунда иштесеңер, эч кандай муну менен башыңызды оорутпай эле койсоңуздар болот. Эми бул жерде геолокация эмнени билдирет жана кандай плюсу да бар, минусу да бар. Биринчиден бул мындай сөз менен айтылып атат. Регистрацияны көп чет элдик жарандар сатып алат, аны билебиз. Ошонун негизинде жашаган жеринде все равно регистрацияга турбайт. Бирок ошонун ордуна мобилдик приложениени көчүрүп алсын, мына бул жерде жашайм деп туруп ошого включать этип койсун телефонуна. Ошонун негизинде биз ошол жакта жашайт экенин көрүп турабыз, бул адам толук мыйзамдуу болуп атат деп айтып атышат. Бирок параллелдүү түрдө ошо регистрация дагы иштей берет. Эгерде мурда кимдер көнүп алса, регистрацияга жашаган жерине кое турганга мүмкүнчүлүгү болсо, батирдин ээси менен сүйлөшүп туруп регистрацияны коюп бергиле деп сүйлөшүлгөн болсо, ал мекендештер регистрацияны иштетип кете берсе болот. Салам мекендештер, арбаңыздар. Бүгүн ийгиликтүү мекендеш, ишкер мекендештердин автопаркына келдик. Булар Кыргызстанга мондай Toyota Lexustар менен жүк алып барат экен. Чоң габариттеги КамАЗдары да бар экен. 47 башайгы автопаркында машинеси бар экен. Эң негизгиси жүктү да алып барат, жүктүн ээсин да алып барат экен. 3 күндүн ичинде Кыргызстандын областындагы райондоруна жеткизип берет. Москва жергесинен бүт райондорун күнү түнү дебей өздөрү чогултуп кетишет экен. 24 саат иштейбиз дейт. Телефон менен астына жазып коем, Дамирхан деген жигит. Кайрыла бериңиздер. Эң негизгиси жүктүн ээсин ошо границадан калкалап, чыгарадан чыгарып, полицияга тийгизбей жашына калып барышат экен. Колдоно бериңиздер. Андан кийин бул жерде биз көптөгөн суроолорду берип атабыз. Эгерде геолокацияны көчүрүп алды, кандай мобилдик приложенияга көчүрөт десе, азырынча жооп жок. Себептен сентябрдан баштап муну жакында иштеп чыга берет. Бирок жана RUID-ге сымал эле биринчи QR коддон сөзсүз түрдө QR код кылыш керек экен деген чоң бир өйдө болду, ажиотаж болду эле. Ошондой болбосун деп, балким RUID-нин негизинде болот. Балким бул өзүнчө приложение болот, азырынча белгисиз. Жакындаганда бизге маалым болот, ошондо биз силерге дагы толук айтып беребиз. Экинчиден, мобилдик приложение көчүргөндө деле ошо геолокация менен колдоном деген жарандар, эгерде телефону өчүп калса, интернети жок болуп калса, телефонун бирөө уурдап кетсе, анда кандай болот дегенге дагы эч ким жооп бере элек, ички иштер министрлиги да жооп бере элек. Ошон үчүн бул жагынан дагы жанагы геолокация толук быша элек. Бирок 1 сентябрдан баштап сөзсүз түрдө болуш керек деген эч кандай сөз жок. Сөзсүз түрдө ошону кылыш керек деген эч кандай сөз жок. Ошон үчүн
кам санабайбыз, сарсана болбойбуз. Мурда кандай регистрация жасасак ошентип жүрө беребиз. Бирок постепенно федералдык мыйзамга кол коюлду. Убакыт саат менен бул убакытта келет. Ар бир чет элдик жаран силер менен биздер ошо геолокация менен жүрүп калабыз. Мунун бир чоң плюсу бар. Регистрация кое албай жүргөн жарандар, мисалы үчүн, бул жерге келдим деп туруп, ошол адрести указывать этип, бул квартирада жашайм деп указывать этип, мыйзамдуу жүрө алат. Эртеси башка жака квартира снимать этип чыгып кетсе, кайра ошол жакты өзгөртүп көрсөтө алат. Ошонун негизинде толук мыйзамдуу регистрация жаатынан маселе чечилет деген терең үмүттөбүз. Деген бул сунушту биз өзүбүз дагы айтканбыз. 21-кылым келди. Регистрация кагазды монтип көрсөтүп жүрбөй, андан көрө ушундай приложение ойлоп чыгарып туруп, өзүнүн жеринде кайда жүрөт дегенди басып койсун, ошонун негизинде полицияга дагы тийбесин, депортация кылбасын деген сөзүбүз жетти окшойт. Эгерде бул чынында ошондой боло турган болсо, анда бул мекендештер эң жакшы нерсе, бул эң ыңгайлуу нерсе. Бирок бара ошого барыбыз киребиз. Жакындаганда 1-сентябрга толук шашпай, төкпөй чачпай силерге дагы бул жаатынан айтып беребиз. Ага чейин болсо сарсананы тынч кылып туруп, QR кодду деле азыр кээ бирөө көчүрүп киргендер бар, көчүрбөгөндөр бар. Ошондой эле бул жаңы жылга чейин дагы бир жыл иштеп, системага түшкүчөктү убакыт керек. Аны дагы силер менен биз чогуу изилдеп турабыз. Урматтуу мекендештер, кичинекей жарнама катары барыбыз дары дармек Кыргызстанга жөнөтөбүз, посылка беребиз, документ жөнөтөбүз, аэропортко барып, анан бирөөнө жалдырайбыз, акча беребиз. Осман экспресс деген уюм бар. Бир күндө Кыргызстандын булуң бурчуна жеткизип берет. Волгоградский проспектте 1-выходта чыкканда 30 метр эле жакта. Телефон номери +7 903 146 00 03. 600 рубльдан өйдө алат. Тапшыра бериңиздер, посылканы бере бериңиздер, кызмат менен колдоно бериңиздер. Миграция жаатында жаңылык болсо айтып турабыз. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши төрагасы мен Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө. Урматтуу мекендешим, Кыргызстанга барыбыз эле тыйын которобуз, бирок ошол тыйынды утуу менен которолу. Кыргызстандын банк компаньон эң жакшы акция уюштуруп атат. 3 айда бир жолу тыйын которгондун арасынан 6 кишиге 50 000 рубльдан белеке тыйын берип атат. Андан тышкары 2025 жылдын август айына чейин ким көбүрөөк тыйын которсо, бир кишиге бир бөлмөлүү батирди утуучу катары белеке берип атат. Балким ошол батирдин ээси сиз болуп каласыңар. Тыйын которулгондо Астрасен системасы аркылуу, Сбербанктан, Тинькофф банктан жана Мир привилегии приложениясы аркылуу мекен деген промокодду киргизип которсоңуздар, дагы утуш менен которосуңар. Эң негизги шарт компаньондун же кошелегуна, же картасына тыйын түшүш керек. Тыйынды утуш менен которолот.